Салам достор, өзүңүздөр билгендей эле мен Алоэ Вера компаниясында иштейм. А мен жанымда Чынара эже турат. Чынара эже давление оорусунан дагы баш оорусунан сакайган. Өзүнүн результаты менен сиздер менен бөлүшүп берсе. Саламатсыздарбы, урматтуу жердештер, кыргыздарым, досторум, эже сиңдилер. Мен дагы бул компанияга Алоэ Вера Флора компаниясына мендес болуума байланыштуу келгенмин. Мен 32 жылдык баш оорум бар эле. Бул эми 15 жашымда дегенде мен компания кинде 47 элем, азыр 9 жаш кайма чыгып. 32 жыл баш оору болгон, бул менде айтканда мигрень деп коет. А больницаларга бардым, көрүндүм. А жылым ушул больницада өмүрүм өтөт эле, бирок эч кандай результат болбогон. А ошонун негизинде мен уже 45-ке келгенде уже давление кошулуп калды. Мындай күчтүү тамак жей албайм. Шашлык, самса, курулган күчтүүлөрдү давлением ашып калат. Бирок айыма шүгүр, мына ушул компанияга келип баш оору деген нерседен кутулдум. Ийиши ашказаным ооруйт эле, өтүм ооруйт эле. Мына ушул оорулардын баардыгынан кутулдум. Давлением айыма шүгүр, мына 2 жыл болду вообще көтөрүлбөйт. Баш оору деген нерсени эсимден чыгардым. Мен компанияга келгенде эмнесин алып иштейм? Биринчи сок, чай и еще артистский море деген дары бар. Бул основной бизде баш ооруларыбыз. Мен черепный давление и еще тамырларым узкий болуп тарайып, кан коюлуп кеткен. Мээде кан жакшы айланбагандыктан ошондон баш оору болгон экен. Мына ошол кудайыма шүгүр, ушуларды ичтим, жакшы болдум. Азыр мына 2 жылдан бери баш оору деген эмне экен билбейм.